University. Actually, the concept of blended learning is very new in Kyrgyzstan. Bugünkü konferansiyada ondo naşık ölködön 70'ke jakın katışuuçular gelip katışıp jatat. Konferansiyanın negizgi bagıtı bul ilim izilde teması. Konferansiyada көптөгөн изилдөө темалар боюнча изилдөөнү кандай жүргүзүш керек, кайсыл багытта изилдөөлөр өткөрүлүшү мүмкүн, жана эң негизги багыты билим берүүнү эффективдүү түргө кетирүү болуп эсептелинет. Көбүнчөсү келген конокторубуз университеттин өкүлдөрү, компаниялардан дагы бар, бирок көбүнчөсү ошо илимди алдыга жүргүзүп аткан докторантура студенттери. Бул конференциянын алкагында кайра эле тажрыйба алмашуу, нетворкинг деген термин бар. Изилдөөнү бир өлкөдө жүргүзүү өтө эффективдүү болбошу мүмкүн. Ошон үчүн бир канча өлкөдөн катышуучуларга таанышып, изилдөөлөрүн чогуу жүргүзгөнгө мүмкүнчүлүк алып келет. Биздин студенттерибиз дагы бул конференцияга катышып, өздөрүнүн кийин изилдөө жүргүзүү үчүн башка өлкөлөрдөн адистер менен, башка өзүнүн иштеген тармагындагы адистер менен таанышууга мүмкүнчүлүк берет.